Сооротуучу Кудай. 1-февраль. Ыйса Машаяк бизди руханий жактан айыктырганда, ал бизди толугу менен куткарат, бизди толук эркиндикке чыгарат. Ыйса берген куткарылууну ар кандай философия менен, ар кандай жакшы иштер менен, салттар менен жана башкалар менен толуктоонун кереги жок. Ыйсада биз толуктукка ээбиз. Ал жөн гана көйгөйлөрдөн, кырсыктардан сактагыч эмес. Ал чыныгы эркиндик берүүчү куткаруучу. Бирок эле эмнегедир адамдар Ыйса берген куткарууга дагы адамдык бир нерселерди, мисалы, курмандык кылуу, ар кандай салттарды аткарууну кошкулары келет. Кудайдын душманы ушул формуланы адамдардын акылына сиңиргиси келет. Ал мындай дейт: ооба, Ыйса куткарат, бирок бир аз бир нерсе жетпейт. Тигини, муну кылсаң, мына ошондо толуктук болот. Бирок биз Ыйса Машаяк аркылуу толук куткарылуу алганыбызга ишенгенибиз, ал аркылуу эмнелерге ээ экендигибиз бизди чөгүп кетүүдөн, көңүл калуудан, наалуудан сактайт. Унутпасак экен, Ыйса Машаяк аркылуу биз толук куткарылганбыз. Башка эч нерсенин кереги жок. Болгону ишенели.